тряпкага пар дага акча чогултушат. Мектепте мурунку директор Иманалиев Жайыл Токтогулович жана биз ата-энелердин жардамы менен кыргыз класстар ачылды. Алар спальняда окушат. Бул теңсиздик. Не өзүбүздү кыргыздарды жүрүп өзүбүздүн укугубузду коргой албайбыз. Кайра булар дике экен, анан тиги бу экен деп туруп чыгарышты да биздин балдардычы. Сиз ким? Я директор данной школы. Акцияңыз кандай? Меня зовут Замира Насыровна Искендерова. 600 сомдон канча жылдан бери чогултуп жүргөнүңүзгө карабай, туалеттердин шарты аябай начар. Бул каток болуп калып турго. Мустей ойносо болот экен бул жерде. Министрдин баш болуп сайрайт, акча бербегиле, бербегиле, бербегиле дейт. А попробуй, бербей көр. Просто давит на психику. Дети уже не хотят ходить на ее уроки, просто. Бул кыргыз класстын окуучуларынын тилин директор түшүнөбү? Билбейм, түшүнгөн. Жок, сиз директорсуз да, бул окуучу кыргыз класс болуп атат. Кыргызча сүйлөсө сиз кантип түшүнөсүз? Вы прям настаиваете на этом. Кыргыз тилине болгон, кыргыз мектептерге болгон мамиленинин үлгүсүн так эле ушул Московский райондогу мектептен көрсөңүздөр болот экен. Эми могу кээ бирөө силер айтып турат, кандай мектеп экенинчи. Муну болсо жолусу. Муну кас деле күйүп калат да бул. Конечно. Мына көрүм ысык бекен. Бул мектепти үйү. Айыл өкмөтү, акимдин орун басары, билим берүү урумунун башчысы, ошондой эле прокуратуранын прокурордун орун басары катышууда. Урматтуу аким, мына балдарга деп мына райондук билим берүү борбору. Канча грамм бул? 200 болбой. Акыркы жолу качан келдиңиз? 80 грамм экен ал. Дайте мне время, я всего 10 дней. Все, что вы сейчас предъявили, это не я. Саламатсыздар урматтуу көрөрмандар, биз азыр Москва районундагы номер 3-чү лицей мектебине келдик. Албетте бул жакта баягы эле ушул акча чогултуу, ата-энелердин мойнуна минүү деген акыбал. Мына ушул нерсени бир топ көтөрүп, ушул Билим берүү министрлиги буга кандай бир чечкиндүү кадамдарга барып, мындай бир ачык түрдө ушул директорлорго катуу талаптарды койбой атат. Эмнеге ушундай ата-энелерди кыйнап, акчага мындай милдеттүү түрдө кылып мойнундарына илип атат? Шарты жок орто турмуштагы кыйналган үй бүлөлөр кантип акча төлөйт? Бир үйдө 5-6 баласы болсо кантип алардын баарына жеткизет? Мына ушундай суроолор, жөнөкөй суроолор бар да. Эми буга кандай реакция кылат билим берүү борбору, ушул айыл өкмөтү, акимият, ушул акимчиликтен, прокуратурадан, мектептин директорунан бүгүнкү күндө биз сурамжылоо кылабыз. Эмне үчүн бул жагдайды жаратып карап отурушат, кандай чара көрүшөт, анын баарын сиздерге ачып беребиз. Урматтуу көрөрмандар, ушул жерден дагы бир баса белгилеп кетүүчү жагдай, биздин рекламалык өнөктөштөрүбүзгө, алардан кызмат көрүп ошолорго кайрылууңуздарды биз өтүнөт элек. Анткени алар менен биз коммерциялык багытта иш алып барабыз. Биздин ишмердүүлүккө, мындай бир расходторубузга, мындайча айтканда жардамы чоң болуп атат. Ошондуктан биз сиздерге айтабыз, урматтуу көрөрмандар, бизди колдогон болсоңуздар, биз чыгарган жарнамаларга маани берип ошолордон кызмат көрүңүздөр. Менимче ал жарнама берип аткан биздин ушул өнөктөштөрүбүз сиздерди уят кылбайт деген ойдобуз. Ошол биз алдыда дагы бул жагдайды көрсөтөбүз. Биз менен болуңуздар. Москвадагы журташтарга жария, алыстагы мекендештер, сиздер үчүн Айдын клиникасы каалгасын ачты. Дареги текстильщик метросу, Люблинская көчөсү 17, 3-чү корпус. Медициналык борбордо стоматология күнү-түнү иштейт. Ал эми терапия, гинекология, урология бөлүмдөрү, балдарды сүннөткө отургузуу, анализ тапшыруу, УЗИ. Саат 9-дан 21:00 чейин жума бою дем алышсыз кызмат көрсөтөт. Айдын заманбап жабдууларды орнотуп, тажрыйбалуу такшалган дарыгерлерди гана ишке алган. Улукбектин катталуучуларына атайын акция. Клиниканын стоматологиясында рентген жана консультация акысыз. Ишемби жана жекшемби күндөрү тиш жолуу бекер. Ишемби күнү гинекологтун, жекшемби күнү терапевттин кабыл алуулары акысыз. Айдент. Ооруа асыл мекендеш.
Урматтуу мекендештер, азыр өтө ыңгайлуу жана тез заман Москвадан Кыргызстандын каалаган аймагына жүк алып келүү маселеси сизди ойлондуруп жатса, Зайырбек аттуу ишкерибиздин жүк жеткизүү кызматын сиздерге сунуштайбыз. 12 жылдан ашуун профессионал иш алып барган жүк жеткизүү командасы сиздин даманатты 100% кепилдик менен аткарууга даяр. Жумасына 2 ирет Москванын бардык точкасынан мыкты сапаттагы унаалар жана аманатка бекем айдоочулар жүк ташуу кызматын аткарышат. Жүк басы көлөмүнө жараша ыңгайлуу баада бааланат. Ошондой эле биздин атыбыздан кайрылсаңыздар, жеңилдиктери да каралган. Дареги Нижнегородское метросу, Перевозское шоссе 9, Строение 7. Байланыш телефону +89 26 778 70 70, 0704 70 70 21. Менин атым Асель Сагналиева. Ушул жерде 3 балам окуйт. Миң сомдон чогулуп атыптыр да. В общем, миң сомдон да көп эм. Мындай санаса. Эмнени айтып атат? Буга чейин директорлорго айтканда эмне дедиле? Буга чейин директорлор менен сүйлөшө алчу эмеспиз. Бизди вообще киргизип, монтип, бизди мени, например, вот скандальная мама деп мени бул школдогулар жаман көрөт. Бүт бар мугалим менен директор бүт бар. Жайыл Токтогулович, мурунку директор. Разрешение на съёмку имеется? Вы кто? Разрешение на съемку. Вы кто? Дана Владимировна. Бул ким? Бул мугалим. Бул мугалим. Мугалимнин кызы Дана Владимировна деген. Ушундай. А, бул директордун кызыбы? Берде мугалимнин кызы. Леонтьевна деген. Анан эмне болуп атат ошондо? Ошол анан директорлор менен вообще сүйлөшө алчу эмеспиз. 4 жылдан бери родительский собрание боло элек, вообще отчет бере элек. Биздин 600 сомдон чогулткан акчаларыбыз каяка кетип атканын билбейбиз. Эмегечи куда они? Школго бирдеме кылып атабыз дейт, отчетность жок. Вообще отчет беришпейт. Эмне кылып атат, каяка кетип атат, эмне кылып атышат? Столовыйды текшерип койсок жөн эле барып, оказывается мы имеем право кирип, любой момент кирип балдардын тамагы кандай, текшергенге имеем право киргизишпейт. Бир жолу жөн эле кирип текшерип койсок, мен тим эле вплоть до того, что мугалим мен школдон кетем дегенге чейин бизди ушундай эме кылышканда манипулировать кылып балдарыбыз менен ушинтип коркутканга чейин барышкан. Ладно деп унчукпай калганбыз. Вообще эме ата энелердин укугу корголбойт. Бирдеме десең эле балдарыңды коркутушат, ментишет. Если жакпайбы, идите в другую школу, идите или идите переводитесь в другой класс дешет, ушинтишет мына. Аты жөнүңүз ким? Менин атым Мадиева Гүлбара. Неберелерим окуйт, ошо алышып жүрүп бул айдан 40 класс ачканбыз, ошо 40 класстарды куудалап бул жака чыгарып коюшту. Биздин өзүбүздүн кыргыз жерибизде жүрүп, өзүбүздүн эмебизди өзүбүз укугубузду коргой албай атабыз. Ушулар балдарыбызга басмырлайт, баягындай кылып эми көрсөтчү. Анан мына өзү 5-нчи класста болгондон кийин мына жогору жака 2-нчи этажга көтөрүлгөн, 12-нчи кабинетке. Өздөрү балдарын баягындай кылып орус балдарды салып, истенеларын тепкилетип коюп, кайра биздин балдарга төңкөрүп коюп, сыртка чыгарып койду. Азыр муздак класста окуп атат, балдарыбыз кирип болуп атат. Анан ошо 40 классын жоебуз деген эмелери бар экен, ниеттери бар экен. Биз жойдурбай атабыз булар менен тең кармашып. Эгер жоя турган болсо президентке чейин барабыз. Барып эле жатып алайын деп атам мен кабинетине. Канча сомдон алып атат балдарыбызга? Балдарыбызга ошо баягы эле 600 алат, тамакка деп 200 алат, андан сырткары дагы мектепке шыпыргы келет баягы эмелерине деп майда чүйдөлөрүн алып атышат да. Ошо чогултуп. Анан тамак ашы текшерип келгенде тамак ашы баягындай ылайыктуу эмес да. Муздактагы тамагын өкмөттүн тамагынан бир деле тамак көрбөйт балдарыбызчы. Биз мына жерде балдарыбызга мектепте ошо 40 классын ачып берели деп жүргөнүбүздө коробка менен баягындай эмелер келди. Силичный май келдиби, балдарга печенье келдиби. Аны өздөрү эле бөлүп алып балдарга бир да көрсөткөн жок. Ал общий чогулушун болсо общий кылбайт. Эмнеге бөлөт дейм да? Биз өзүбүз эмелерди болгошубуз керек да. Кыргыз болгондон кийин кыргыз тилибизди өнүктүрүшүбүз керек да. А бул кыргыз классты эмне кылып? Кыргыз классты жок кылыш керек болот. Ондай мына мыякта окушат кыргыз класстар. Кана кыргыз класстар. Көргүлө ишимизден тартып көргүлө. Башкача 5-чи класстан кийин бул жака кириш керек болчу. Биз жака бул жака бир ай киргизди дагы. Кайра булар дики экен, анан тиги бу экен деп туруп чыгарышты да биздин балдарычы. Мындайча айтканда Омашова Гүлира. Биринчи негизи айтканда бул лицей окугандар биринчи сорт. Анан К класс, Б, Б башка, без лицей эле мындай окугандар
2-ci sort, a bizim baldar bolu 3-ci sort qatarı hesaptelinip qalat da, a turabın? Ошондой болот. Вообще неме кылбайт да, өзүнчө бөлүп койгон. Буларга катыштырбайт. Эч нерсени окуу немелерине, предметтерге жарыштарына эчтике катыштырбайт. Бир гана болгону ушу мектепте окуп атат кыргыз класс бар деген эле немеси бар да, аты бар. Биз 600 сом немеси охранасыга төлөйбүз. Тамагына төлөйбүз, бар жогуна төлөйбүз. Болгону биз кыргыз класс бөлүнүп башка жапайы дегендей немеси бар. Азыр директорго кирелчи гана, э? Я свои проблемы скажу. Вас как зовут? Меня зовут Наталья, мой сын учится в 10 классе, в 10 А в этой школе. И все у нас началось, что после 9-го, когда спросили у детей, вы куда пойдете после 9-го, мой сын сказал в 10 класс. Ему стали занижать оценки, ставить тройки. А по уставу там больше 3 троек, значит, этот ребенок не может идти в 10 класс. Но Розалиева Наталья Николаевна нарушила этот устав и взяла многих детей, которые больше 3 троек. Я говорю, если взяла других, возьми и наших. Почему? Она, нет, я не возьму. Даже, говорит, если твой сын останется в 10 классе, я ему просто так наставлю двоек, и я его, говорит, не возьму в школу, он не будет учиться. Вот сейчас мой сын за первую четверть, она за химию, алгебру и геометрию тоже Олейник Наталья Николаевна подключила. Она поставила двойки. Сейчас опять топит в двойках, потому что еще мой сын снимал видео, и оно вышло в эфир, и она как кричит и унижает их. И вот просто давит на психику. Дети уже не хотят ходить на ее уроки, просто. И вот сейчас тоже продолжается ставить двойки, оказывает давление. Я тебя, говорит, выкину со школы и не дам тебе учиться. Открыто. И по уставу она много уже пунктов нарушила устава. А этот урок платный. За что я теперь буду платить? Дополнительные уроки. Да, эти уроки, они ставят только свои уроки. За что я буду платить? За то, что двойками топят. А мой ребенок болел, он принес справки. Говорит, вот. Она говорит, нас это не волнует, садись два. Атсеновским. Мен атым Кудайберди. Фамилиям Жолдош. Бул мектепке каттаганыма 21 жыл болду. Çağlay arayından gelgemi bu gelgemi. Baldarını da tartıp yürüdüm mektepke ap gelip ap getip. Hazır hem nevrelerini de taşıp yürüdüm. Yaşım 65'te. Gelgenden beri köyüyle mektepten cankıday bir cakşı cakını dile gördüm. Caman cakını dile gördüm. Mağa cakbağan cakları zalisey deyip koyuyor. Anan kontrakt deyip kol koydurat. Çoğuluşka çakırıttırıp her bir yüzge paraklarda koyup durup. Cazılgan kol koyup verişimiz gerek. Yok şu kontrakt degeninin paydasını körüverdim 21 yıldan beri. Benim balam birinci kasta okudu da, ben direktörde oşu. Tamam, Rıskul Bey kızı Perizat. Tamam, akşın, akçası tölü al baktıktan ben girgem direktörde. Ben balam hazır, 6 balam var. Birinci balam bir akta okuyup birinci kasta. Kanday cengildik var men güyüm cağız işte kvartirada turam degen. Desem arızcaz balan tamak çipeyle klasta otursun dep mağa şunç baytı da. Kim aittı? Direktör özü aittı mağa. Hazır can gelgen direktör bu. Oa can gelgen direktör mağa şunç baytı. Ratatsa mı canı reforma mı ne bu direktör bu? Oa. O şunç baytı mağa. Millet tüturdu de otağı. Ben de bir ekses koşup koyayım, ben Atman Arbay. Atınız mı? Ben Atman Arbay. Bu, karımdaşım aytkan da hep toçin dilenirsin de bu. Bu, 5 balan gelevi, 10 balan gelevi, berişin gerek millet. Bir beysin bir balan bulan, toçin aytudu. Böyle kopat. Ben de bir vakitte, şunda bir 10 yılın arı verisinde şunda bir okuya olgan. Ay, birinci çizlodan başlattı. Anda da lakçı toptaladı, anda hazır aktarıyla toptaydı. Anda o çoğun akçaladı. Anan 27'lerinde ben nevremde girgizi koyduk tamakta. Ha fakti hiç ki bir neçeyin tülün gündü. Anan geldim. Gelsem, bana carım verdi, akçan bir böyle girgiz bey. Ay, daha 4 gün var bu. Yok, akçan bir böyle girgiz beyiz de. Bana ben bir topalan kılgam. Topalan kılgam da bunlar, Uluk Bey, balam sen cakşı çünesin. Bunlar bir 5-6 kalabarantı davalat. Başarılar kadar akça verip koydum. Ben oylanıp kaldım giyince. Алар мына ата-энелердин комитет түзүлгөн. Ушулар билет, биз билбейбиз. А фактически бир 5-6 он таап алат да. Анан таң каласың, анан эле баштайт. Ата-энелер комитети чечип атпайбы? Биздин кандай жумушубуз бар? А өзүң прекрасно билесиң, министрдин баш болуп
Sayrayt akça berbegile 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 deyip. Apa probi berbege gör. Balandı bölüp izgoy kılıp balaketmarın başlaydılar. Ротация дейт Улукбек, бул ротацияны билип атасың да балам. Ротация баягы менен эле келип атат да булардын ротация. Сотуң деле, отуң деле. Барып эле көрүп эле жүрөсүң го. Шундай маселе. Саламатсыздарбы? Менин атым Идрисова Гүлзат. Менин балдарым да ушул мектепте окуйт. Мен дагы ошо балдарыбыздын кийинки келечеги үчүн өз саламымды кошоюн деп чуркап жүрөм. Акыйкаттык орносун үчүн чуркап жүрөм ушул жакта. Эмнеге дегенде биздин мектепте балдар ата-энелердин башын айлантып лицей класс деп 1-чи класстан баштап 4-чү класска чейин лицей деп ачып коюшкан. Бирок биз устав боюнча бул лицей эмес, болгону 2 кошумча сабак да. Бирок бул 462 сомдон төлөйбүз, бирок бул акчалар кай жакка кетип жатканы белгисиз. Анткени миллиондогон акчалар чогулат бир жылда балдардан. Биз ошолорду билгибиз келет жана ошол дополнительный урокторду өзүнчө кылып ата-энелердин каалоосу менен гана балдар барып окуганын биз талап кылып атабыз да. Мектептеги атайын сабактарга муну кошпош керек негизичи. Бизди болсо ата-энелердин башын айлантып, мисалы лицей деп койгон анычы. Негизи лицей эмес. Бул мектепте 8-чи класстан баштап болуш керек экен устав боюнча. Биз устав менен баарыбыз таанышып чыктык. Ошол анан кийин антисанитария бар, туалеттерибиз начар. Мисалы биз 600 сомдон канча жылдан бери чогултуп жүргөнүбүзгө карабай туалеттердин шарты аябай начар. Канча техничка керек болсо, техничкаларыбыз да аз. Биз директордон сурасак, азыр 7 техничка иштеп атат деп атат, бирок техничкаларды биз көргөн жокпуз. 7 техничка биз көрө элекпиз. Балдарыбызда болсо муздак сууга, мына жерде суу чыгат, ошол жерде муздак суу алып, ушул жерден балдар пол жуушат, жер жууста калышат. Биз директорго ошол эле суроо менен кайрылганда, эмнеге балдарыбызга пол жуудуруп атасыңар, техничкалар эмне кылып атат десек, балдардын көптүгүнө байланыштуу техничкалар жетишпей жатат. Бирок эч ким пол жууган жок, жөн эле столдорду көтөрүп классты тазалап берип коюп атышат деп эле мага бизге жооп берди. А на самом деле биздин балдарыбыз пол күнүгө эле жер жууста кылып жууп атышат муздак сууга. Дагы бир нерсе, ошо ата энелердин атынан бул жакка ошо ысык суу ысытуучу бойлер алынып берилген экен. Муну ушул убакка чейин канча жыл өтсө дагы, асилже 4 жыл 5 жыл өтсө дагы бир дагы бала билбейт экен ысык суу бар экен мектепте. А биздин балдарыбыз ата энелердин акчасына сатылып алган. Балдар биякта жууп атат. Аны болсо бир дагы техничкалар колдонот дагы, бакуш балдарыбыз бул жакта муздак сууга колдорун салып жууп атышат полду. Сөз болуп жаткан ушул туалетине дагы бир баш багып кетпесек болбочудай болуп атат. Мына ушул жагдай муну бул каток болуп калыптыр го. Муз тээ ойносо болот экен бул жерде. Мына чындыгында ата энелердин айтып атканынчалык бар экен. Муз мунун ичинде эч бир шарт жок. Анан ушул жерден бул жагындагы арт жак экен. Эскилиги жетип болбой эле калыптыр да. Сиздерби? Канча каражат кеткен шуга? Үйдөн эле алып келип, бирден, экиден шифр алып келип. Ата энелер өздөрүбү? Анын директору. Мына бул жагы дагы ошол эле акыбал. Тартып койсоңуз болот. Мындай муз. Мына жыгылат да балдар жыгылып. Охранага эмнеге акча төлөйбүз? Бүтүсү керек. Жаш балдар. Мына тамеки. Мына жакта жалаң тамекинин сырттары го бүт. Бул тарабында мектептин короосу мына ошол охранага деп акча төлөйбүз деп атышат. Ошол эле учурда алар көзөмөлдөбөй атат. Балдар бул жакта тамеки чегип ширенкенин эмелери. Ким тамеки чекти бул жакта? Тамеки чекпейсиңерби? Менин атым Нурайым. Мына могундай баракты алып келишет, собранияга чакырат бизди. Бул баракты алып келет, буга кээ бир ата эне макул эмес, бирок баласы үчүн буга кол коюп берет 600 сомго. Анткени бул камкорчулар кеңешинин эмеси, туурабы? Жетекчиси эмебиз менен төлөп атабыз деген кол да, туурабы? А бирок аягында мугалимибиз заставляет да, туурабы? Заставляет этет да, койбосо собранияга чакырып атат да, туурабы? Кол койдурат буга. Кол койдурат. А буну өздөрүнүн бетине кармайт да, туурабы?
Анткени мен төлөткөн жокмун. Мына өздөрү, ата-энелери өздөрү төлөдү деген бар да турабы? Бул эмени бетине кармаш үчүн бул аристи өздөрү ойлоп чыккан. Бун ким ойлоп чыкканын билбейм. Мен деле биякта. Анткени негизи орусча болчу да бул. 6 балам бар да биякта окуган. Бир жолу жайыл токтогулуштун мен өзүнө кирдим. Б класста окуйт кызым. Азыр жайыл токтогулуучуңуз жок. Азыр жок. Былтыр азыр түзөндү чүчөлү. Хорошо, негизичи. Демек акча алып келет экен, ушундай кылып мондай ата-энелерди милдеттүү түрдө кол коюп турганга мындай бинужда айтып кеткен да. Ушуга кол койгула дейт. Чакырат муну. Кол койбогон родительский бир-эки комитет болот. Анын безопасности сейчас вам отправляю. Дети должны выйти на директор. Здравствуйте. Поэтому давайте. Сиз ким? Я директор данной школы. Меня зовут Замира Насыровна Искендерова. Очень рада с вами пообщаться. Сейчас, минуточку. Давайте так. Дети сейчас выйдут на перемену. Ради безопасности детей нам нужно освободить двор. Можно мы вам там пойдем? Сейчас, минуточку. Пусть дети все выйдут. Договорились? Пусть дети все выйдут, потому что безопасность детей в первую очередь. Бешенче какалас, кыргыз класс, да? Безопасность детей предусмотрена. Бешенче какалас, кыргыз класс. Бияқта бир ай окуду. Андан кийин эле балдарыңар тентек. Бияғын сындыр сал, бияғын сындыр сал. Бияққа койду. Время бергиле бизлерди. Балдарыңар кичине жакшы тарбияланса, кайра бияққа которобуз деген. Кана эки, азыр канча ай болду? Которо элек бала. Бешенче класс эмне үчүн биз мына карасаңар өзүнчө мындай. Балдар деле психологический травма алат. Мындай карасаңыз му? Школбу, мектеп, бияқта ок. Жалаң орустар окуйт. Эмне үчүн жалаң орустар окуш керек да? Кыргыз класстар. Эмне? Эмне орустун баласы тентек кылбай, только кыргыздын баласы тентек кылат экен да? Бияка бөлүп коёт да? Эмне кылат ошон? Азыр биз сиздерге факты менен көрсөтүп берели. Мына бул жак атайын эки кабаттан турган жакшы шарттагы мектеп экен, лицей. Сиз туура келесиз. Менин оюмду оюм ишке ачты дегенде мен бул ойду мен сентябрь ошо балам кол куулгандан эле баштагам да. Бирок мен ушу балам үчүн караңыздар, буякта эже айтып аткандай, ата-энелер даттанып аткандай, кыргыз класстын кебетеси бул экен да. Бул да? Тетикин жагынан кирет. Каягынан? Булчу, бул мынабу? Мына биягынан кирет. Аягынан да бар го. Биякта деле кыргыз класс, тиякта деле кыргыз класс жалаң ушул эшикте отуруп. Мына кыргыз класс 5-нчи класс, негизи алар уже взрослый болуп эсептелет экен. Бирок негизи тиякка окуш керек экен да. А эмне үчүн биздин балдар ошо жака окуш керек? Анан предметтерден бүт орус мугалимдер берип атат. Мына жерден киреби? Мына урматтуу көрөрмандар, өзүңүздөр көрүп аткандай кыргыз тилине болгон, кыргыз мектептерге болгон мамиленинин үлгүсүн так эле ушул Московский райондогу мектептен көрсөңүздөр болот экен. Эми могу кебетеси эле айтып турат кандай мектеп экенинчи. Кыргыз мектептин балдары дал ушул жерден экинчи класс окуйт экен. Эмне үчүн орустар окубаш керек, кыргыздар окуш керек? Кыргыз класс экен бул жакта атайын. Могу жерден бутар чыгычынан эле бул жака кирсең моундай жагдай экен. Саламатсыңарбы балдар? Кыргыз класста окуйсуңарбы? Эмне суук бул жакта, отопление жокпу? Отопление жок, ал жагында да ушундай да. Андромаркага чыгып дейт экен. Могу жака от бар экен. Бирок суук. Үшүбөй элесиңерби? Суктан мурунчу лицейский класс өздөрүнчө эле бир мындай үчүнчү сорттогу балдар болуп атпайбы биздики. Мисалы мен үч балам окуйт, экөө лицейде окуйт. Бул өзү кыргызга окуйм, мен орусска окубайм деп окуп алган да, ыйлапчы. Анан ошого үйдө деле өзүнчө как будто алар биринчи сорттогу, а булар бул балам экинчи сортто, сен школдо андай, школдо сен мындайсың го депчи. Билим берүү борбору каякта бул жакта? Могу күзгүсүн караңыздар тим эле. 1,5 миллиондон чогулуп аткан мектептин күзгүсү. Ушул жерде жылына 1,5 миллион акча чогулат экен. Эми могу эшиктерди караңыздар. 600 000 чогулуп атат, вообще ремонт. Биз акчаны эмне? Акчалар каякка кетип атат, чогулган акчалар? Мыткенбизгечи. Көрүнбөйт дейсиңер. Мыналарды караңыздар. Аркы жакта саатынан да кырсо. Аркы жакта эшиктери жабылбай. Акча беребизсиңер, биз тиги пластиковый акны коюп беребиз деп ошенткен. Үчүнчү булар үчүнчү классында. Анын кана андай эмне коюлбай эле турат, эч нерсе коюлбай эле. Аркы жагында бир класс бар, эшиги жабылбай турат. Урматтуу көрөрмандар, биз жогорудагы номер 3-чү мектеп лицей боюнча жагдайды көрдүк. Эми ушул акыбалга жергиликтүү бийликтин түздөн-түз тиешеси бар. Анын башында акимдин
жоопкерчилиги турат да бул жерде. Ошондуктан биз азыр Москва районунун администрациясына, мындайча айтканда акимине келдик. Азыр ордунан табабызбы жокпу аны чогулгулуз. Жүрүңүздөр, биз азыр акимди ошол жерге алып барып, тийиштүү жетекчилер менен чогуу маселени көздөрүнө көргөзүп, ошол жердеги акыбалды бир тааныштыргубуз келди да, жүрүңүздөр. Социалдык өнүктүрүү секторунун башчысы дейт. Атым Улукбек мен. Журналистмин. Акимге келдик эле, анан районого келдик эле. Сиз түздөн түз көрүтөсүз ошолорду. Иштешесиз да тоюз. Районону чакырып бере аласызбы? Сиз менен чогуу бир социалдык көйгөй болуп атат. Чогуу барып келели деп атабыз. Акимде эме бар, зам бар, зам келсин. Районого чалып көрбөйсүңбү бияктан экен? Атым Улукбек, Мунар эже. Журналист мен. Сиз же? Мен атым Мунара. Акимдин? Акимдин орун басары. Аким жок экен акимге келсек. Ооба. Социалдык блогчу сиз көзөмөлдөйсүз да. Анда бизде бир жагдай болуп атат. Мына өзүңүздөр көрүп атсаңыздар керек, ушул мектептердеги мыйзамсыз акча чогултуулар, мектептерде ата-энелерге болгондай бир адилетсиз мамилелер жөнүндө. Анан эми азыр биз 3-чү мектеп лицейине бардык. Бул сиздердин райондогу. Анан бир кеминде бир 50дөй ата-эне турат азыр. Акимди барып, ушул жактан алып барып, көзү менен көрсөтөлү акимге. Акыбалы ушундай экен деп келдик эле. Анан аким жыйында экен. Ооба, ал жыйынга кеткен. Мен ошого эми сиз милдетин аткаруучу, ошол тармакты көзөмөлдөгөн акимдин орун басары катары аз биз менен районуну ээрчитип чогуу күбө болуп келбейсиздерби? Мен макулмун. Мен ошо чыгып баратсам мага айтышты, что наоборот бияка келе атышат деген. Мен кайра кайтып келдим да ошондо. Жакшы болот экен анда. Биз сиздерге келдик эле. Анда азыр сиз билим берүү борборунун башчысын чакырыңыз. Бөлүмүн башчысы азыр ошол жакта болчу. Мен анда ага чалып айтайын, ошол жерде күтүп турсун анда. Каерде болчу? Ошол мектеп жакта. Анда жүрүңүздөр анда, ошол жакта эле күтүп турсун анда. Кимдин орун басары? Сиз аты жөнүңүз ким эле? Ашырбаева Мээрим Эриковна. Билим берүү борборунун башчысы райондук. А сиз? Башка адис, билим борборунун. Билим берүү борборунун башка адиси. Жакшы. Азыр мындай аким кыргыз тилинен тест тапшырганы губернатордун мекемесине кетиптир. Кыргыз тилинен жат жазуу жазат экен бүгүн. Эми ошол аким кыргыз тилинен кандай окуйт, жат жазуу жазганын бир тыйын экендигин өзүнүн ушул кыргыз тилине болгон, кыргыз мектептерине болгон, кыргыз класстарга болуп аткан мамилесинин жүзү мына мектепте экен да. Эмне үчүн бул жакта эки этаж мектепте орус класстар болуп эсептелет дагы кыргыз тилинин акыбалы моундай болуп атат? Эмне үчүн? Зам аким катары шуэр келдиңиз беле? Ооба, келгенбиз. Бул үчүнчү сорт бул кыргыз тили. Жок, андай эмес. Жүрүңүз анда көрөлү, жүрүңүздөр мына баш багып көрөлү мына ичини. Урматтуу билим берүү борбору көрүңүз сиз дагы. Бияктан дагы, бияктан дагы балдар окуйт экен. Ошолорду көрбөйсүз. Ооба, азыр даже расписаниясын көрсөк болот. Эгерде кайсы учурда көрөлү? Да, кайсы учурда болот? Эми моундай бул мындай туура эмес маалымат. Кыргыз тилине басым да болчу. Жок, эгерде андай болушу мүмкүн эмес. Батабыз, жүрөбүздөр. Мына моуларды караңыз, акыбалды эми. 1.5 миллион акча чогулат экен ушуга бир жылда. Кимден чогулат экен? Ата-энелерден. Ата-энелерде бул ооба, алардын попечительский советы бар булардыкы. Аны да мен сурадым. Ал жерге ата-энелер өздөрү акчаны чогултуп, өздөрү качанкы чоң алайда ушундай да азырчы. Мектептер. Попечительский совет бул өзүнчө организация да. Алар чогулткан акча ата-энелер менен өздөрү каяка короторун өздөрү билиш керек. Ал жака биз да килише албайбыз. Только ата-энелер требовать этип, отчётун сурадыңарбы десем, бербейт ат деп атат. Эми ал деген азыр ал боюнча попечительский совет боюнча өзүнчө суроолорубуз бар. Мындай кылып маселе болуп атат. Иним, атың ким? Диярбек. Диярбек? Ооба. Канчанчы класста окуйсуң? 5-чи класс. Бул жерде жалаң кыргыз класс окуйбу же орус класстар да келеби? Жалаң кыргыз класс окуйт. Орус класстарчы? Жок, келбейт. Орус класстар окуйбу бул жакта? Жок. Эмне кимиңиздер калып айтып атасыздар? Же мектеп директору, же окуучулар? 2-чи класс окуйт. У нас здесь абитте мо 5-чи класс кыргыз класс окуйт. Экиси менен кыргыз. Азыр директор. Мен эки балам ушул жакта окуйт. Эртең менен 2-чи Орус класстарда окуйт деп атпайбы? Орус класс окуйт. Эмнеге алып атасыз? Мадара Мамачановна, я сейчас дам такое пояснение. У нас в прошлом году здесь обучался с 1 по 4 класс русский класс. В этом году они ушли в старшую школу. Сюда мы 5 класс посадили вот буквально с октября месяца.
Здесь обучается в первую и во вторую смену, и плюс еще в пересмену. Нулевой класс. Почему? Потому что... Почему? Потому что здесь на данный момент у нас нехватка кабинетов. Из-за нехватки кабинетов мы вынуждены были и сюда детей посадить. Не, в прошлом году, я прекрасно понимаю на кыргызском, но из-за того, что... Урматтуу билим берүү борборунун башчысы, бул жак кыргыз класс экен, кыргыз мектеп, кыргыз окуучулар да бар экен. Бул кыргыз класстын окуучуларынын тилин директор түшүнөбү? Но зачем вы сейчас делаете упор на национальность? Я прекрасно понимаю, поэтому я вас выслушала и даю вам пояснение. Поэтому я вам даю пояснение, что здесь у нас... Ну, почему вы настаиваете на этом? Жок, сиз директорсыз да, бул окуучу кыргыз класс болуп атат. Кыргызча сүйлөсөз, сиз кантип түшүнөсүз? Вы прям настаиваете на этом. Ну, түшүнөм деп айтып атат. Я вас прекрасно понимаю. Жооп бергени орусча болуп атат да, кыргыз тилин түшүнөм деп айтат. А бул түшүнбөсө эмне кылат? Эмне деп айтат? Мен ойлойм, мен түшүнөм. Айылдан келген көп, мына аймактардан келгендер экен бул кыргыз класстагылар. Кандай болот? 4 жыл окутту. Анан 4 жылдан кийин негизи кайра тияка окутабыз деген ал жакка окутпай өткөндө 1 ай ал жакка окутуп анан дике экен балдарга палан экен түкүн экен деп кайра бияка чыгарып ичти да 5 жылдан бери биздин балдар ушул жерде окуйт. Ону орус классына эле балдар кылдырган буларчы булар өтө тегенде ушунчалык тентек балдар жок бу тентек сиңирип орус балдар деле тентек бала жок бала да тентек кылса кылат кыргыз классы деп эле бизди басмырлап атат эмне кыргыз класстарды мындай кепеге чыгарып койдуңуздар. Урматтуу билим берүү министрлиги. Мен ойлойм, андай эмес болуш керек. Сиз билчү элеңиз? Жок, мен жаңы дайындалдым, 1 ай боло элек, мына Кудай буюрса. Жаңы выезд. Өзгөрөбү бул жерде? Өзгөрөт деп ойлойм. Ошо директор да 1 жума болду, жаңы дайындалды, конкурстан утуп келди, эң жогорку балл менен. Анан иштешип, бирок бул мектепте 9 жылдан бери иштеп атыптыр, өзү администрацияда организатор болчу мен ойлойм. Эң эскиси ата-энелер буну чогулуштан көтөрсө деле мен ойлойм, директор ата-эненин эмесин талаптарын аткармак депчи буга чейин. Эми кайсы директорго? Анан жанакы тил боюнча башында айтып кеттиңиз, ошол боюнча да айтып коеюн дегем. Аким Козоев Ниязбек Кегимкулу өч кыргыз тили жагына абдан чоң эле басым жасайт. Ал жагын бир аз туура эмес айтып койдуңуз да жана башка жагын. Жок, мына факт болот. Эми фактыдан мурун действительно сиз мындай маалымат мүмкүн азыр териштиргенде андай болбойт. Териштирилип атпайбы? Муну бала калп айтабы? Жок, эми расписанияларын карайлык да. Чынында эле эгерде расписанияда андай болбосо, анан кийин уже башкача сүйлөшөбүз да. Ошондой болгон. Эмси аны көрөбүз. Азыр азыр азыр. Булар 1,5 миллион чогулуп атыптыр. Урматтуу аким, райондук билим берүү борбору. Мына мунону карасаңсы. Эмне мунолар? 1,5 миллион чогулуп аткан жер. Попечительский совет по ошондой. Жүрүңүздөр. Мында кылалы. Попечительский совет деген бул өзүнчө 2014 жылы Атамбаевдин доорунда мыйзам кабыл алынган. Бул социалдык мекемелер үчүн бюджеттик эмес акча чогултуулар жөнүндө мыйзам. Ошо мыйзамда так даана процедуралар көрсөтүлгөн. Бүгүнкү попечительский совет дегени ошол мыйзамга туура келеби? Бул ата-энелердин өзүнүн ыктыяры болуп атат да. Мисалы үчүн бул жерде директор чогулткула же директордун эмеси менен демилгеси менен директор кысат экен да, балдарды мектептен чыгарат экен. Андай маалымат менде чынында эле болгон эмес. Акча үчүнчү чыгарат тиги бул деген. Бул жерде ата-энелер өздөрү акча чогултуп кайка короторун өздөрү билет да. Айыл өкмөтү мисалы үчүн байкелер азыр мындай отвлекать эту атып мындай эмени максаттан чыгып кетпеңиздер. Туруп туруңуздар азыр. Боо жакты угуңуздарчы кичине күтүп алалы. Мына акча чогултуу боюнча акимдин орун басары. Мына бул болсо Беловский айыл өкмөтүнүн айыл өкмөтүнүн башчысы. Башчысы булар дагы өзүнүн бюджетинен акча каражатын бияка караштырып. Аты жөнүңүз? Данияр Шамшидинович Кайназаров. Данияр байке. Могу акча чогултуу эмне деген көрүнүш эми бул? Эми бул мындай болот да, урматтуу туугандар, эми азыркы директор жаңы 10 күн болду дайындалганына.
Азыр эми туугандар, мындай болот да, баары мыйзам чегинде болот. Мен түшүндүрүп коёюн, бул 10 күн болду. Азыр бир жакка силер чогулганда мен директор менен сүйлөшсөм, директор айтат, жана БТНК дедиби, кимде төрагасы. Ошону чакыртып берилечи. Азыр эжекеси менен айтып бүтөлөйүн. Ошону азыр чакырткыла дедик. Al çok polo tiki bu desi, anda cana revizyonu komisyası tiki borda cana akça çoğult kandar, oşolor çoğultusun. Ana biz oşolordan çoğu gal, ana bu direktör edet, men aga, men de daha çoktan talap kıldım deyit. Belgilense mi, 10 gün ömür anamın adı mağa da verelik deyit. Ana ne demetse, emi kaçağı kaçıpay, akırı bayağı bolor iş bolot da, bayağı gıngır iş kılçısına bilinet degen de olup, cana emi hazır biz güt ölü, gelişsin. Kaçık etken direktör de kaçık etken de olup. Çoğum dayda. Emi kaçak etken de olup. Бурмалаганыздар, маселени так дана кылалы. Эгер да Атене каалабаса, кайсы мыйзамда көрсөтүлгөн попечительский совет эмес, эмне совет болсо дагы, Атененин милдеттүү түрдө акча төлөйсүң деп барып, үйүнө эрчип алган болбойт ал мыйзамсыз. Ал мыйзам биз ал менен макулбуз. А неге зордоп Атенелерден булар милдеттүү түрдө чогултуп атат? Жок, биз азыр ошону мен жана бир эжеке бир кагазды көрсөттү да, арызды көрсөттү. Мондай арызды кол койсок деле, кол болсок деле сурайт деп. Анан жок, мен буга төлөйм деп силер отказ бердиңер беле деп сурасам, берсек да бир группадан жазып өрөт дейт да. Эгер ошондой факт болсо, мына директордун өзүнө кайрыласыздар. Директор чара көрбөсө районго карасыздар. Районго чара көрбөсө баягы жоопкерчилик бар болот да. Мындай мыйзам жол менен кылалы. Азыр сиз мисалы үчүн жана кайсы эж айтып отуру. Мындай кылсынчы, угуп койсоңуз. Ошонун атына жазсын арыз. Ошол киши менден алыкчаны талап кылды деп. Анан эми ал WhatsApp'тан скриншот берип койот. Сиз көрдүңүздөр, урматтуу айыл өкмөт. Өзүнүн кызматкерин өзү чара көргөндү. Көрөт, эми бул директор жаңы келди да. Прокурор келди бул жакка. Прокурорлор, милициялар турат. Азыр каттабаймы бул фактыны? Бунун баардыгы чара көрүш керек, баа бериш керек буга. Катталып атат. Азыр сотко менен айтсам болобу? Айтты го, убакытында өз ыктыяры менен төлөш керек деп атат да. Бизде бир атене келбей калды. Директор келиңизчи буяка. Бир директор келбей калды. Атене келбей калды. Бир атене келбей калды. Азыр ооруп атат да. Ошо атене кирип, мен ушуну төлөш керек экен, попечительствону эмнеге төлөш керек десе, мына Насыровна айтыптыр. Сен муну эч кимге айтпа, мен сага балдарыңа жеңилдик берем. А то деген школго акча түшпөй калат дептир. Ал атене келбей калды да бүгүнчү. Мына голос жөнөттү. Эмнеге сиз андай дейсиз? Попечительский совет это добровольная основа. Заявление, которое раздавалось родителям, там так и указано, на добровольной основе. Там не написано. Кто вас заставляет? Никто вас не заставляет. Сен себептен бияка лампочка андай мындай бөлүнөбү бөлүнбөйбү? Бир вопрос да. Азыр жооп берет. Анан мен, например, кайсы класска биздин балдарыбыз көчпөсүн? Светтери тухлый, өлүп калган. Такай эле свет жасайбыз, такай эле эшигин жасайбыз. Бул кандай? Же окуучулар милдеттүүбү? Айыл өкмөттө акча бар. Айыл өкмөттө акча берилбейт. Мындай бүт ремонтту биз көтөрөбүз. Айыл өкмөтү жыл сайын ошол билим берүү мекемелерине акча бөлүп берет. Канча? Ушул мектепке канча бөлүндү? Жок, мен келгениме 3 ай болду. Эми азыр мен так маалымат, быйылкы 23 бюджетин карайбыз. Мектептерден бүгүнкү күндө заявкалар түшүп атат. Компьютер алып атабыз, анан мындай депчи. Алар менен чогултабыз. Эми орто эсеп менен 3 ай болсо да, премиерлик катары сиз орто эсеп менен, орто эсеп менен ар бир мектепке 1 миллион сом тегерген акча бөлүнөт. Мына. Бул жактан миллион чыгат. Анан уксаңыздар, мына уксаңыздар, бул мектепке акчалай колуна берилбейт. Бул мектепке жана силер айткан лампочка тигибулар эмес, именно мектептин ремонтуна гана. Ремонтуна гана акча берилет. Атенелер мындай кылалы, бир чогулуштун бир жыйынтыгы болсун. Кыргыз класстар эмнеге могу жакка окуп атат? Ким жооп берет бул үчүн? Мына айыл өкмөт экенсиз, аким экенсиз. Жок, азыр райондук билим берүү эмне кыласыздар буну? Биз буну териштириш керек. Бул азыр жаңы эле айтып аткан бул атенелердин сөзү, анан мектептин директордун сөзү экөө карама-каршы келип атат. Биз буну териштирели. Териштирбейсиз ошону. Эми ушул жерде териштирбейсиз, биз эми мүмкүнчүлүк беле биз териштиребиз. Бир туура жыйынтык чыгарганга аракет кылабыз. Орус класста мындай да. Чуктубай ушоктонуп ишкенан тээп койду деп үчтү тогуп чыгарып. Эми аны эжеке териштирди. Мен айттым го, прошлом году деп айтты. Прошлом году здесь орустар окуган деп айтты. Орустар окуган эмес. Анткени былтыр менин класс балам 1-чи класс болчу, дагы эле 2-чи класс. Ушакта эле окуп атат. 4-чү класстан 5-чи класс. Аягына көрөлү, көрөлү. Аягында эч кандай орус окуган мен көргөн элекмин. Орус 2-чи класс. Ребенка. Нет, если Атене халаваса, неге класс гар? Пойдемте сюда. Я, Атене халаваса. Пойдемте сюда. Куда жүрүңүздөр? Эшиктер жакшы жабылбайт. Кыргыз класс экен байкуш.
Шоры курган кыргыз тил экен. Здесь не только кыргызский класс. Ата-энелер айтып отпайбы, кыргыз класс деп. Здесь не только кыргызский класс, здесь занимается первую смену русский класс, во вторую смену один из кыргызских. Биринчи смена бизде кыргызский класс, биринчи класс. Эми кандай кылабыз? Вы дослушайте. Мен балам жетиден биринчи класс, кыргыз класс окуйт, биринчи мына. Кана биринчи класс ата-энелер. Келиңиздер мына. Аким, кыргыз класс экен. Акыбалы мына. В первую смену один русский класс, во вторую смену кыргызский. Мы каждый год меняем их. Мы каждый год меняем их. Ханчада первый смен? Сегизде келип, ушака киргизе. Мы каждый год меняем их. В прошлом году здесь и в первую, и во вторую смену обучались русские классы. В этом году один кыргызский, один русский. На следующий год их опять ротацию сделают. Отсюда туда перейдут, отсюда сюда. Атенес, бияқта окуйт, биринчи класс. Биринчи К-класста окуйт балам, бешинчи К-класста, кыргыз класста окуйт. Эки оттен ушундай, ушул мектепте окуйт. Канчада келет? Эрте менен саат 8-де келет. Биринчи сменаң ар түндө болобу силердики? Здесь первую смену учатся. Первый смен канчада болот? Русский класс, с 8 часов. Биринчи К-класс окуйт. Потом на следующий год сюда другой класс придет, этот класс придет туда. У нас всегда вот эта ротация проводится. Ойерчи, бешинчи класска чейин это минимум. Былтыр биздин кыздарыбыз моо партага 4-нчи класстар окушту. Быйыл алар 5-нчи класс болду. Алар тияка кетти. Министр мырза, көрүп атасыз, кандай акыбал болуп атат сиздин мекемеде? Москва районундагы номер 3-нчү мектеп. Мына бул жерде ата-энелер каратып туруп сүйлөп атат. Kalpka çıkarıp atkanda yolu atattı bu yaktaç. Yemin dalil deyip verirsin görüldü. Birinci simenada kana rastisyenasın görüldü. Yürüm üstü. Anan ki intigi tamagaş boyunca dağı sıraydı. Tamagaş dağlar eğer Atine kalı olsa 200 son da tölü öş gerek. Orası klası okuyun. Bir de kırgız klası okuyun. Moyeden ot çakat. Buna uşeden ot çakat. Anan bağdan moyede oturuşa. Buna. Kandırama falan şundan terdeyip çağırda oturup. Eşke çıkanda oruyu oruvay var. Vapros. Na partanın yanına peşke ken. Bir gün cavuşu oturup bana. Bunu bozo. Jonu ısık. Bunu kastile kuyup kalat da bu. Kanyaşa. Buna görüm ısık peken. Bu mektep bir üyü. Gidep gönülde ayta. Gidep var şey yok. Gidep de birinci kasa satı olağız var. Gidep de özü satı olağız var. Yemi tamagaşın görmüştür bu tamagaşın. Görmüştür öyle ama. Bütün kedigen gelgitçe bir adam görür öyle. Ана биле суроо өрөсүз да, ошондо көрүп алгандан кийин. Ислам бир сүрүсү жүрүстөр байке. Болбойт. Силер макул болсоңор, өзүңөр текшерип, анан эметип. Текшергенге да болбойт да, бизди киргизиши менен киргизиши мугалим. Силер отчёт сурасыңар да бир. Мына көрдүңөрбү кандай макул. Президент дагы айтып атат, мектептен акча чогултканда тийүү салабыз деп. Мектептер да акча чогултулбасын деп. Эмне кыргыз класстар китеп сатып алыш керек да? Китептерин да сатып алабыз. Китеп? Китеп сатып алабыз. Кайсы класстын китептерин? Кыргыз класстын китептерин. Орус кыргыз класстар эч качан китеп сатып алганын көргөн жокмун ушактан. 5 жылдан бери китептерин сатып алабыз. Бир да айылдан келип азапка түшкөн турбайсыздарбы? Ооба. Айылдан келбесек деле шаарда жашап атып, шаардагы акыбал ушундай, анан айылда кайсы класстын балдарына китеп салып коёбуз? Кыргыз класска, кыргыз класска. А орус кыргызга кыргыз. Ой, азаматтар. Качай, биринчи жасап кое коюшту. Ой, молодцы. Биринчи анан эме экен э? Моу карса мына төртө шыкалып отурат. Бияка коюп койсо койбу. Курсак тоюп атабы? Күндө ушундайбы? Же бүгүн элеби? Всегда. Кечээ эмне жедиңер? Я. Не помню. Не помню дейт. Kaça gram bundan bu? Jegen tamaktarı. Yet yok ko? Ami, kokta yet. O suyu kuruş mu? Gel. Çeçe koy. Tuz yok. Yok. Yaşı leken. Bunun eti yok. Eti yok. Ama uçuğa kan tip bala koyu. Hazır sorayım da hazır. Powerda sorayım da bunu oğa kança sum getirdi. Ne? Мо канча граммдан болуш керек негизи? Я. $1000 азыр. Формалар $1000. Менюсу көрөлү так, бүгүн жок меню 20 мың. Мына меню кен. Суп корок, жини компот. Суп корок. Среда бүгүн, э? Жини компот кен.
Ертең свежий салат жаза албайт, айланайын ай. Kaça gram? 0.5. Kompot. 0.5 gramları var şimdi. Bu memleketin 7 somu. 7 somu. Tak. Kompotuna. Kompot 200 gram değil. Tamam. 200 gram çıkar mı? Kaça çıkar? 200 gram çıkmaydı tabi. Rumat Vakim. Buna baldarga deyip. Buna rayonluk bilim beri kurguru. Kaça gram bu? Akırkı yolu kaçan geldiniz? 80 gram kenalıyor. Bu hükmettin 7 somluk akçasının negizinde kurulatırgan, belirletirgan kompot. 200 som dopalnitelni alıp attır bularga. Oşonun koşkondo şunça olup atat. Nege? Em moğa su quyup koysun diye koyup etti. Kaça gram bu? Kalonkada su gram var. 100. Maksimum 100 gram. А неге неге не үчүн 100 грамм берилип отурат? Неге 100 грамм берилип отурат? Но обычно, если дети просят, то им доливают. Им полные кружки когда наливали, они проливали. Потом они приняли решение, что если просят добавку, детям чай и компот доливается. У нас лет жаңы койгон директордун мен сүйлөп отурам. Я. Биринчи орун менен конкурстан келген директорсун да сүйлөп отурам. Я. Чу дегенде эле. Вы сказали, что району решает, да? Вот насчет питания мы сами не закупаем. Нет, ой, мы скорее пьем его. На коробку. Я. Суп коробку ед перлив. У них тендер. У них тендер, вот это можно сказать главный. Вот за счет питания мы сказали, что все родители не хотят по 200 сомов. Вот тут нас Сёма сказала. Проект. Мы проект. Не тендер, а проект. Проект. Да. На 9, да? Сколько лет сказали? 10 лет функционируют. Да. Еще 5 лет есть. 5 жил бар. Ушел 5 жил без бутмёнчо, без 200 сомов джой албайстай. Ниге? Но на 7 сомов мы пробовали детей накормить. Нет, не получается накормить. Но смотрите, сооплата. Я вам не говорил, что вы обязаны. Сооплата идет от родителей. Жети сом, жашна хайле жетет, балдарда. Начальный класс, сколько количество детей? Так, 600 копеек. Жетет жашна хайле, меню менен. Жок, эмнеге? Мына 200 сомдон чогултуп отасыңар. Оплата боюнча жок, негизичи. Вообще нельзя. А если ата-энелер, өздөрү контролдөйбүз, өзүбүз закупать этебиз, и мне продукты эмесин, бүт ата-эне сами. Нет, Денис, они сами закупают. Нас даже листья не пропускают нас. Эгер, ачылмашо класска балам отуруп тур деген сөз бар го. Жок, азымда кылалчы, мына 200 сомдон төлөнүп аткан менюнун кебетесин карагыла, могул отат. Это вот по 200, которому закупается меню. Да. Бир меню же сколько Нет, у вас вот там? Это меню, Нет. которое Не. Утверждается. Курматты билим берүү борбору мына не дейсиң ага? Мол не деген меню? 200 сомдой шаарда мындай. Силер жактан даже если по 200 сом даже может быть мясо это. Нет, родители зачем? Вы же даже не будете успевать 200 это. 200 сомов в месяц, да, оплата. Родители бы, если вы сами согласитесь, сами голыш керек болчу, да? Вот, родители, на... да. А, Мери Мериковна, угу. Я со 2 числа. Угу. Вот это кормление началось не при мне. Это кормление началось еще 4 года тому назад. Ну, вы я новый, только, да, новый я только человек, со 2 числа все... начала здесь все. Фонд школы 1600, 1700. Это за лицей, кто не оплатил за сентябрь, октябрь, ноябрь, уважаемые люди, оплачивайте свое время. Лицей. Лицей говорит, да? Лицей. Лицей бойынша. Кытай мектеби. Негизи 11-чи, 1-ден 11-ге чейин. Замена на сырына. Да, 11-ге чейин. Анан кийин лицейский, там договор менен кетет по желанию. Эметсеңер ошол класс болуп. Бул дополнительный сабак турбайбы? Дополнительные услуги бар. Доп. Услуги бар, анан лицейский. Лицей жок, с 8-го класса. Мы вот не можем доказать. Нас 7-го по... Мой дочка, например, с 1-го класса 462 сома платит за доп. Замера Насыровна. Я у вас просила, чтобы... Пригласите секретаря. Давайте мы сейчас будем протокол составлять. Сразу давайте, будем решение вот эти вот давайте, фиксировать. Давайте какой-нибудь кабинет тогда сядем. Давайте помещение. Акт түзөрү. Пригласите. Вы пригласите. Суларды кол койдуруңуздар. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр ушул Москва районуна караштуу номер 3-чү мектеп лицейине келдик. Бул жерде ошол акча чогултуулар жөнүндө сөз болуп атат. Бирок азыр жыйындын өзөгү ушул
маселенин өзөгү азыр спорт залына кирип, тийиштүү мекеме жетекчилери бул жакта айыл өкмөтү, акимдин орун басары, билим берүү орунунун башчысы, ошондой эле прокуратуранын прокурордун орун басары катышууда. Бул жакта мектептин директору, азыр бул жерден акт түзүлүп атат. Акттын негизинде тийиштүү мекеме башчылары бул боюнча чара көрүп, талапкаларын баса белгилеп атат. Азыр анда бул жакта ата-энелердин атынан сиз аты жөнүңүз ким менен? Мен аты жөнүм Сабиров Нуркамил Абдыкадырович. Бүгүнкү жагдай боюнча айтсаңыз. Ошо бүгүнкү жагдай боюнча мен ата энемин эки балам окуйт бул мектепте ушул мезгилде. Бул мектептин ата-энелердин көйгөйү эң эле ичин жүрөгүн үшүн алган бул жөнөкөй карапайым биздин ушул мектептеги окуган окуучулардын ата-энелеринин акча чогултуу жөнүндөгү маселе болуп атат. Себеби биздин мектепте биринчи класска келгенде эле биринчи класстан баштап балдарды мектепке киргизүүдөн баштап эле акча чогултуу маселелери башталат. Эгер акча берүү менен болбосо аткарылбайт. Буга биз айткан сөзгө жооп беребиз. Мыйзам алдында дагы. Кыргыз класс ачылган. Ал кыргыз класс өгөй бала катары болуп сезилип калды бизде. Бу эмне? Орус тилдүү класстар төркү төргө өт, а кыргыз тилдүү класс көчөгө чыгып болуп калып атат. Ким уруксат берди? Кандай мыйзам? Же болсо бул теңсиздик каралган бул мыйзамда. Ушул ата-энелердин көйгөйүн мындай көтөрүп аткан маселе ушул. Түшүнүктүү эми? Мына билим берүү борборунун башчысы сиз жана жогоруда көргөнсүз. Кана журналын көрдүңүз? Журналдарын көрдүк. Анан жана бул байке айтып атпайбы? Жана лицейский дополнительный. Жок, азыр биринчи эме кыргыз класс боюнча. Кыргыз класстар боюнча. Расписание какта? Расписаниясы. Сабирна сонуна. Алар дайыр маселе. Биздин мектепте 1400'ге чейинки балдар окуйт. А биздин мына ушул өзүбүздүн микрорайонубузда ошо мектептин айланасындагы окуй турган балдар толук кабыл алынбайт. А бирок башка айылдардан келип окугандар бар. Аларга ким уруксат берди? Өзү тыюу салынбайт. Туура чындыгында. А элдин айтуусуна караганда ошолордон акча алып, а ушу биздин микрорайондо окуй тургандар окубай калып атат. Мектепке кирбей, батпай калып атат. Мына эми ушунун баарын эми бардыгы атайын ыйлап атат. Ата-энелер ушундай эле кыйналып атат. Ушул сөздөрдү чын төгүнүнө жетиш керек болуп атат. Биздин максат эл кыйналды. Элди ким ойлойт эгер сиздер ойлобосоңуздар? Кана. Мынакей көрсөтүп атат. Первый класс, да. Первая спальня обучается. Как их толкают? В первой спальне они обучаются. Жена, это где мы сейчас были с вами. Первый как класс уходит? Первую смену, во вторую, первый Д. Экс-смена должен быть. Кыргыз класс, орус класс. Пояснение. Вот начальная школа. Первый К садится в первую смену в этой спальне. Второй Д садится после них во второй. Это русский класс. Вот первый К это киргизский класс. Он в первую смену занимается. Первый Д в этом же кабинете занимается во вторую смену. Русский класс. А нига сиздеранда айтып атасыздар. Вторая спальня. Да. Во второй спальне занимается. Во второй спальне занимается второй К класс. Вот вторая спальня. Угу. Вот она написана. Это киргизский класс. Да, это киргизский класс. Угу. Теперь туда садиться. Сначала мы посадили туда начальную школу. Начальную школу. Но им ходить туда было тяжело, правильно, в столовую. Поэтому пятый К мы туда перевели. Пятый К. А какой? Четвертый К. Четвертый К. Мы перевели, получается, в 14-й кабинет. Два киргизских класса учатся в спальне, два учатся в школе. Внутри. В чем проблема? Мы что, делим детей, что ли? Вы на что вообще говорите?
Ну, у нас... Ну, в прошлом году, вот, пожалуйста, вот его дети. Биз 5-й класс. Бул жакта окучу, чоң школдо. Чоң школдо окучу. Анан бир күн балдар кичине шоктук кылган экен, силердин балдарыңар жапайы, тартиби жок, ушундай деп кемсинтип спальняга көчүрүп койгон 5-й К класс деп. Биз ошон үчүн, ошону талап кылып келип атабыз бул жака. Эмне үчүн биздин класс чоң класс болсо дагы балдарыбыз эмне үчүн спальняда окуш керек? Неге? Какой класс? 5-й класс. Туда посадили начальный класс. Туда посадили начальный класс. Но начальному классу туда трудно потом в столовую водить их оттуда. Им одеваться нужно потом. Решили, что их поменяли, поменяли местами, и все. Как класс, так и спальня до окута. Алар мне в столовую келпкенде учебе. Тем более, эрте мене саар мен саат 8-де келет. Күн суукта, аязда, караңгыдап келет. Эмне үчүн алар учебе? Мына урматтуу билим берүү борборунун башчысы. Эми эки курстун ата-энелер менен мектеп директорун тааныштырбай бул жерде кандай чара көрөсүз эми сиз? Эми албетте бул бүт эме боюнча жана вместимость проектная мощность азыраак болуп аткан үчүн бала көп. Ошол себептен болуп атат, бирок караштырабыз кандай кылып, кандай шарт түзүп, Кудай бүтсө. Эмне болот эми? Караштырып Бала көп, себеп турбайм. Анан класс жетекчибиз жөнөтпөй койду. Мына ушулардан коркуп эле ушу. Эмне өзүбүздүн кыргыздарды жүрүп өзүбүздүн укугубузду коргой албайбыз. Кыргыз болуп, а? Кыргыз класс ачайын десек ушулар путтошуп атты. Мына 5-й классты ачтык, андан кийин 4-й класска да путтошту ушулар. Сиз эле келип өрбөйт белеңер. Эмне бул проблеманы азыр угуп атабыз эми. Чечкенге албетте аракет кылабыз. Бала көп. Вместимость, айыл өкмөтүдө бар, кандай кылып эметип действительно корпуста. Билим берүү борборунун башчысыз да, сиз түшүнө силерди карашыңыз керек. Карайбыз, Кудай буйурса, окуу процессин. Чечебиз, Кудай буйурса. Мына мен ушул жерде көчүп келгенме 15 жыл болду же. 15 жыл. Мен балдарымды ушул мектепке албай коюшту. Эмне себептен албайт? Мен ушул жерде жашаймын 15 жылдан бери. Үшөтүм жерде, эмем жерде. Алып келсем балдарымды албай мына о ЖДВ-га жылга жөнөтүп беришиптир. Микро участок эмес, мен ушул жерде мен келдим, келсем албай коюшту берге. Сен балдарың бул гимназия мектеп орус тилин билбейт, окуй албайт деп. Андай кылыш керек эмес. Укугум бар бул жерге жашап окутушка менен. Эмне кылат? Эмнеге андай кылат? Мен укугум бар бул жокпу? Албетте, бала лицейде окуйм десе. Укугуңуз бар албетте. Укугуңуз бар, окуйм десе, бала окуйм десе, билим бер, билимди ал. Протоколду окуйлар, токтоңуздар. Урматтуу ата-энелер, азыр бул жерде көп сөздөр айтылды. Ошонун баарын мен жетишкендей жаздым протоколго. Ошону окуп берейин. Ошол мен макулсузбу же кошумчаңыз барбы? Балким мен бир нерсени, жазбай койдум. Ооба. Так, эми бул протокол собрания родителей администрации БШЛ номер 3. Присутствовали родители, администрация школы и представители районного отдела образования. И акимият. И акимият. Ну это я еще напишу. Так, бул жерде кандай маселелер? Айыл өкмөтү жазам. Бул жерде милиция, прокурор жазыңыз. Ошон баарын жазам мен азыр. Прокурордун фамилиясын, милициянын фамилиясын жазыңыз. Жазылат. Просто на ходу жазып атканда. Бул жерде эң негизги силердин көйгөйлөрүңөр каралды. Айыл өкмөтү айтканы боюнча силер эң негизги маселелериңерди, эң негизги көйгөйлөрүңөрдү айткыла деп сунуштады. Бул жерден анан кийин Сабиров ата-эне сүйлөдү, Нуркамиль байке сүйлөдү, ал болсо негизги көйгөйлөрдү айтып кетти. Бүгүнкү жагдай боюнча сүйлөйүн. Менин бул мектепте эки балам окуйт. Биздин көйгөйүбүз акча чогултуу. Бизде А, Б, В, Г класстары бар. Булар класстар лицейский класс деп, А классты лицейский класс деп аташат, калган класстарды жөнөкөй класс деп бөлүшөт. Булар доп образование деп балдарды заблужденияга киргизип, статусун көтөрүшөт. Мыйзам боюнча 8-й класска чейин лицей деп бөлүнбөш керек. Акча төлөнбөй калса, мен сени жөнөкөй класска котором деп
баланын психологиясын бузушат. Бул мектепте коррупция жүрүп жатат. Биз ата-энелер барбыз акча төлөй албайбыз. Балдардан контракттарды берип жиберип, ата-энеге кол коюшуна мажбурлайт. Попечительский төлөмдү талап кылышат. Ал акча 4 жылдан бери кайда кеткени белгисиз. Ысык тамака акча 200 сомдон төлөтүшөт. Талап кылышат балдардан. Балдарга классты жуудурушат. Буларда техничкалар жокпу деген суроо пайда болду байкеде. Балдардын даратканасы начар абалда, көчөдө. Акча бөлүп бере алышпайт оңдоткону. Тряпкага апардагы акча чогултушат. Мектепте мурунку директор Иманалиев Жайыл Токтогулович жана биз ата-энелердин жардамы менен кыргыз класстар ачылды. Алар спальняда окушат. Бул теңсиздик. Башка айылдын балдарын алышат. Биздин участоктон балдар батпайт бул мектепке. Дагы бир ата-эненин сүйлөгөнү боюнча силердин балдарыңар жапайы деп 5К классты спальняга которушту дейт. Бул суроого Наталья Николаевна Завуч жооп берди. Мы перевели их туда, чтобы младшим классам было проще ходить в столовую, деп жооп берди. Районный отдел образования заведующий бул маселени биз караштырабыз деп силерге убада берди. Эмнеге биз кыргыз болуп укугубузду коргой албайбыз деп ата-энелерге силердин сөзүңөр. Булар биздин балдарга бут коюп жатышат деп. Бул маселеге деле районный отдел образования заведующий жооп берди. Негизги заучту жумуштан кетирүү маселени силер көтөрдүңөр. Кетирүү маселени караштырабыз деди. Адамды жумуштан кетирүү үчүн иликтөө иштерин жүргүзүү зарыл деди. Дагы бир талап деп силерден чыкты. Балдар кеч бошоп жатышат, караңгы болуп жатат. Чоң класстарды экинчи сменге которсо болот го. Китептин маселеси көтөрүлдү. Китеп жетишсиз дедиңер. Буга районный отдел образованиянын заведующий заявка берилиш керек деп айтты. Директор школы Искендерова Замира Насыровна, мы закупили комплект учебники по математике для кыргызских классов, но еще рассматривается вопрос, что будет еще закупаться учебники. Сиздин айтканыңыз, эмнеге китептерди ата-энелер сатып алыш керек деп сиз суроо бердиңиз. Мы эту проблему сейчас пытаемся решить. Нехватка учебников есть даже в русских классах, деп директор жооп берди. Сабиров Нургожо Байкевич, просим дать юридическую оценку прокуратуры на все высказанные претензии родительского состава, особенно по определению платных услуг. Это было предложение со стороны родителей. Ну и также вы говорите, что выступала родитель, моего сына перевели в простой класс, он всегда был ударником. Замира Насыровна ответила, что Ирбол всегда учился на тройке, поэтому его перевели в простой класс. Бүттү. Бүттү. Эми мында кылыңыз. Азыр протоколдун жыйынтыгында төмөнкү жагдайларга баа берилсин деп туруп тизмектеңиз. Биринчи 4 жылдан бери попечительский советтин түшүп аткан каражаттары жөнүндө ата-энелерге чогулуш өткөзүп, каякка кайсы акча жумшалганы жөнүндө отчет берилсин. Отчеттор берилсин. Экинчиси 5К класс менен берки кыргыз класстар бул жакка да кирсин. Экинчиси. Төлөм боюнча отчет берилсин. Отчет берилсин. Экинчи кыргыз класстарга кысым болбой, кадимке бул жака шарттар кеңсеге көчүрүлсүн. Кысым болбой, шарттар кеңсеге көчүрүлсүн. Үчүнчүсү лицей менен жөнөкөй класстын айырмачылыгына мындай укуктук баа берилсин да, лицей менен жөнөкөй класстардын мыйзамдуулугу аныкталсын. Мыйзамдуулугу аныкталсын. 4-түнчү тамак аш шарттарына чогулуп аткан акчаларга тамак аш
тамагашка чогултулуп жаткан кошумча каражаттарга бөгөт коюлсун. Акчага эмне коюлсун? Бөгөт коюлсун. 200 сомдон чогултулбасын, э? Акча чогултуу боюнча негизи бул жерде эң күнөөкөр бизде Билим берүү министрлиги. Иттин өлүгү ошол жакта болуп атат. Силер барсаңар, а, чогултпаш керек, акча чогултулбасын деп сүйлөп берет. Анан директорлорго 5 сом кете турган, мисалы 5 сомдук расход боло турган болсо, чонун 2 сомун берип, 3 сомун бербей коюп атат мектепке. Анан бул байкуштардагы ар кимден чогултабыз деп анан баарыңарда милдеттүү түрдө кылып атат. Бирок эгерде кимде ыктыяр болсо, мектепке жардам бериш керек. Өнүккөн өлкөлөрдө деле биз карап чыктык. Өнүккөн ошол өлкөлөрдө деле ушул жакшы жолго түшүп кеткенге чейин бир аздан ушул ата-энелер көмөк көрсөтүш экен. Ошол эле Кытайда, Японияда, башка дагы өлкөлөрдө. Бирок эми кимдин шарты болсо да, шарты болбогон адамды зордоп мойнуна минип албаш керек. Биз ошол нерсени гана түшүндүргүбүз келди да. Силердин баягы ички оюңар, ички көйгөйүңөр биздин бийликке жетти. Ушул күнгө чейин мындай көйгөй, мындай бийликке жеткен эмес. Бара бара оңолуп атат. Биздин президентибиз туура жол менен багыттап атат биздин элибизди. Элибиз, журтубуз жакшы болсун деп, мыйырда теңчилик болсун, тынчылык, мыйзамдуулук болсун деп. Рахмат ар кишиге. Ошол кишинин бийлиги астында баягы биздин жергиликтүү бийлик келип биздин арыз муңубузду укту. Буларга чоң рахмат сиздерге. Кем болбоңуздар, себеби эл это народ источник власти. Эл болбосо чоңдор кайдан? Бирок элдин ушундай көйгөйүн угуп жок деп эсте улуу башыңар кишиге келдиңер. Рахмат сиздерге. Биздин маселебиз эмне? Ата-энелер бир тараптан, экинчи тараптан мектептин коллективи ортодогу балдарга биринчиден таалим тарбия бериш керек, билим бериш керек. А биз аларга таалим тарбияны ата-энелер беребиз. Эки тараптан ортодогу биздин келечектеги муун тарбияланат. А биздин муундар эмне? Ушул мектепке сүйүп келиш керек. Бул мектепке күндө кой десең болбой келиш керек. Бул мектепке ушул ай мен мектепке барып окуйм деп умтулуу менен келиш керек. Бирок талапка, тагдырга же болсо эмнеге каршы биздин балдарыбыз баягы мойнун байлаган иттей келип атат мектепке. Ушул маселени токтотуу максатында ушул мектепти сүйсүн. Муалимдерди ата-энеден да жакшы деңгээлде сүйсүн деген максат менен ушул мурда унутулуп калган же мындай упушундай ушул немелерди жоготолу деп чогулуп отурабыз. Эми мурдагы дирекция бул какой-то может директорлорду 5 жылдан алмаштыр деген туура болду. Себеби бийликте көп отурган адамдар көзүн май басып элдин үнүн укпай калат. Мына бүгүн угулду, делди, айтты арыз муң. Мына сиздердин жазган арызыңыздар. Кол койгон арызыңар оригиналы. Копиясы жок пока. Оригиналын сиздердин уруксатыңыздар болсо биздин прокуратураны, районун прокуроруна мына орун басары ийм менен бизди тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Мына урматтуу прокурор оригинал арызыбыз. Мына бул жакта акт түзүлдү. Эми сиздин четинен баштап берели. Бул жагдай боюнча кандай чараларды көрөсүздөр? Эми албетте чара көрүлөт. Жок, азыркы жагдай боюнча сиздер. Азыркы жагдай боюнча мен түшүндүрүп берейин. Бул жана попечительский совет деп атпайсызбы? Бул коомчулук бирикмеси болгондон кийин биз ал ичине кириш албайбыз. Ал өзүңөр неме этишиңер керек. Эгер неме этсеңер ошо ревизия уюштурсаңар ичинен өзүңөр неме этсеңер анда укуктуу баа биз беребиз. Жолдош прокурор, бул директорлор мамлекеттик кызматкерби? Булар мамлекеттик кызматкерлерге кирбейт катарына. Булар социалдык работникпи? Булардын өзүнчө статусу бар. Директор школ деген бул мамлекеттик кызматкерлердин катарына кирбейт. Кечеги дайындалып атайын эмеден тесттен өтүп келип атпайбы? Дайындалуу жолу менен тизмеге кирбейт баары бир. Бул жакта паракорчулук ыкмаларды уюштуруп алынса кандай чара көрүлөт? Паракорчулук боюнча айтып атпаймынбы? Эгер бул паракорчулук боюнча мисалы попечительский совет ичинден силер өзүңөр эмне уюштуруп ревизия уюштурасыңар. Директор мугалимдин тиешеси болуп атса кандай чара көрүлөт деп атабыз? Муну далилдеш керек албетте укук
баа берилет бул боюнча. Бул жакта акча чогултуу боюнча сиз эми көзөмөл каласызбы? Албетте. Сиз билим берүү борборунун башчысы. Кандай кыласыз? Эми попечительский совет боюнча болсо, булар ата-энелер өздөрү чечет. Жардам беребиз десе болобу, болбойбу, жоюп салса деле болот. Кой болсун, балдарга эме көмөк көрсөтөбүз десе өздөрү чечет. Бүт ата-эне өздөрү чечет. Жана общешкольный собраниядан өздөрү ошол маселелерди чече турган эмеси бар. Эч администрация, мектеп администрациясы, мугалимдер эч кийлигишпеш керек. Кудулабаш керек. Жана питание тийбүү дегенде ата-энелер өздөрү болбойт, жок, бере албайбыз десе, конечно, зачем? Эметпей. Бул жакта кереги да жок. Ушундай даттануу болобу, болбойбу? Мен эме ойлойм, четинен 100% сиздин карамагыңызда. Өзүм контролго алам. Бул жакта эми Польша андай кызычу болбойт. Болбойт деп ишенем эми. Акимдин орунбасары. Сиз биз жактан көзөмөл ар бир көрсөтүлгөн протоколдо пункттар боюнча көзөмөлгө алынат бөрүсө, сөзсүз түрдө ар бирине жооп берилет. Ал жагынан мен өзүм контролго алам. Баягылар чечпеди, урматтуу президентте белги президентке кайрылбайбы? Мен ойлойм, ушул биздин райондук деңгээлде эле чечилет бул маселе. Айыл өкмөт башчысы, сиз те кандай чараларды көрөсүз? Эми биз буюрса мына 22-синде деп атышат азыр. Жана Павчий советтин төрагасы келип отчет берет дейт. Ошол отчетуна биз дагы келип катышып көрөлү угалы. Анан өздөрү да айтып калышты, бул жерде жалпы мектептерди, ата-энелерди бир 2% отурабыз, калгандарын оюнга ал деп. Анан ошол жерден бүгүнкү айтылган сунуштарды, могу айтылган протоколду бир сыйра айтып, анан директордон ушуну аткарышын талап кылабыз. Анан азыр ата-энелерге да айтып койдук, эгерде жана андай мыйзам бузуу, одоно мыйзам бузугандар бар болгон болсо фактылар, анан мыйзам чегинде келип кайрылгыла. Бизге кайрылгыла, биз чара көрбөсөк анда бизден өйдө турган жабыркы бийликтер кайрылгыла. Булар иштебей атат, айткыла. Бул мектепте ушул көйгөй болобу эми? Эми Кудай буюрса бул көйгөйдү чечиш керек, бул көйгөй болбош керек. Анан бул көйгөй мындай айтканда бул эле мектептин башка мектептерде караш керек. Бизге ушул кишинин эми болду да. Сабак болду десек болот. Катышып эми ушул багытта буюрса иш алып барабыз. Айтылган сын пикирлерди, даттанууларды сиз кандай кыласыз? Ну, давайте так, уважаемые родители, в отношении всех ваших претензий, вы уже когда подходили, я вам говорила, я всего 10 дней. Мы с вами разговаривали, я сказала, будем менять все. Дайте мне время, я всего 10 дней. Все, что вы сейчас предъявили, это не я руководила, это не я, допустим, оформляла все это. Попечительский совет, вы хотели отчет? Я вам сказала, будет отчет. Я сама жду этого отчета. Я сама заинтересована как родитель, потому что мои двое детей здесь учатся. Я сама как родитель жду этого отчета. 22-го будет общешкольное родительское собрание, отчитаются по поводу всех расходов за все эти года. По поводу питания, сооплаты не хотите, мы рады будем. На эти 7 сомов мы накормим детей. Но я единственное, что прошу, 10 дней я всего работаю. Я не могу за один день всю систему поменять. Я не могу ваше мнение и впечатление о школе за 10 дней поменять. Вы это прекрасно понимаете. Я знаю, чем дольше мы оттягиваем время собрания, тем больше вопросов и проблем назревает. Поэтому я вам говорила, проведем мы собрание, я сама жду отчета. Я как родитель туда не касалась, я как руководитель туда не касалась, потому что попечительский фонд – это родительский фонд. Я единственное, что говорила, если вам нужны для кабинета какие-то обновления, пожалуйста, обращайтесь к родительскому комитету, который руководит этим фондом. Единственное, что я могла вам тогда сказать и сейчас говорю. По всем вот этим пунктам, претензии ваши, мы рассмотрим совместно с местной властью. 10 дней я всего работаю. Поэтому я не могу вот так вот щелчком все изменить. Вы должны войти в положение, что вот так вот все не делается. Замира Насыровна, сейчас вот тут комитет, люди все, родители сидят, Кумашев Улан, чтоб их им детям со школы, теперь учителя начнут давить. Вот этого вы никто контролируете. Никто не имеет права давить на Я детей. Знаю, что никто не имеет права, это закон есть. Ну, будет сейчас давка. Твои родители пришли такой-такой, вот теперь начнется, чтоб такого, чтобы не такого было. Такого не будет. Я за свою сына не боюсь, вы знаете я меня хорошо. Я беседу со всеми учителями.
родителям боюсь. Я за своего сына не боюсь. Моего сына никто не тронет. Я это прекрасно знаю. Я вам еще раз говорю. Я проведу беседу со всеми учителями. У всех вот тут родители стоят, чтобы их дети никто не мучил. Ни один учитель. Они пришли по дельным делам. Правильно? Не, просто, они не пришли революцию. Да. Да. Они не пришли революцию не было. Я вас только этого прошу. Жаңы жылға қарата емне үшін чоғылт отастар? Чоғылт пайыз. Чоғылт пайыз, мектеп администрация. Мы уже три года проводим сами с детьми. В этом году мы опять репетируем сами, готовимся сами. Три года. Қырғызстан бойынша негізі ал жағдайға шарт жоқ. Анда қылғанға. Мен қырғызша ле сөйлеймін. Мен деген бұға да личкасына чалып айтқан балдарды қалашынша кетіреді. Я припугнуть хотела, дей верит, она не надо так, они взрослые, иметь пенсию, канча жолу қайрылым, даже менде бар емесе. Ана менің қызым бір жума орғаннан 8 мартта құттықтаба қойғын үшін, теге сені Наталья Николаевна жайл тоқтылышқа алып барған атады деді. Анан қызым, я же заболела десе, выйди вещи забери дептір. А мен қызым давление ол болсын деп, мен аяқта орғатқан болчым. Ана бір жумадан, ана 2-3 күнейін айтатпай қызым чы. Ана мен бит барын тең айттым. Не, қандай, не деген квалификация бұл? Не деген мұғалімдік сапат? Давайте на русском, вы мне скажете свою претензию. До сих пор понятен не будет. Давайте вы кричать не будет. Кыргызстанда мугалим сабак берген. Информатикадан. Кыргызстанда берет турбай. Анда жетишпейт вакансия. Бойынша айлык алат да. Кыргыз класска сабак берип атамын деп. Жок, ограничение бар. Мисалы, определенный саат, 27 сааттан өйдө алганга болбойт. Ставкасын билиш керек азыр. Урматтуу көрөрмандар, биз өзүңүздөргө болгондой Москва районундагы номер 3-чү лицей мектебиндеги жагдайды көрсөтүп, ачып, бул жактагы көйгөйдү көрсөттүк сиздерге. Кандай баа бересиздер? Өзүңүздөр пикириңиздерди билдирип, комментарийга жазып койсоңуздар болот. Мындайын кандай чечимдерди кабыл алып, кандай кадамдарга барарын тийиштүү мекеме жетекчилери убада берди. Эми анын жыйынтыгы кандай болот? Буйруса ага дагы биз жерде калтырбай, ал маселени дагы чагылдырганга аракет кылабыз. Бар болуңуздар, биздин баракчага катталып, пикир жазып, бөлүшкөндү унутпаңыздар.